принят единый таможенный кодекс. Биринчи Евразия конгрессинин борбордук сессиясынын темасы Евразия өнүктүрүү банкы бириктирип турган өлкөлөр. Армения, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Россия жана Таджикистан менен тыгыз байланыштырган интеграциялык долбоорлорду ишке ашыруу болду. К 2025 году все ограничения и изъятия. 2025 жылга карата бардык чектөөлөр алынып салынат. Нефть, көгүлтүрөт, каржы тармактары үчүн өз ара тоскоолдуктар жоюлат. Экономикалық интеграция қашан ғана барды қатышушы өлкілер анын оң натыжыларын сезіп, ішкершілігі өнігіп, жарандардың жырғалтшылығы жоғырлағанда игіліктіу олып, деді Евразия өнектір банкының башқармалығынан төрағасы Николай Подгузов. ЕАЭП өлкілерінің экономикалық өнігі денгелендегі ажырымды азайту үшін емне қылу керек. Бұл сұрағы экономистер жана әл-арал қаржы ұйымдарынан жетекшілері жоу беруге әрекет қылды. Стали инвестором. Кыргызстанда жер үй долборуна инвестор болдук. Бул нерсе каржылык институттардын интеграцияга кошкон салымы деп ойлойм. Евразия өнүктүрүү банкынын каржылык колдоосу менен Кыргызстанда экономиканын ар кайсы тармагында ондогон долбоорлор ишке ашырылууда. Улуттук мегапроекттерди сунуштап атабыз, сунуштайлы деп атабыз. Караштырганга чогуу мүмкүнчүлүктөр бар. Бул болсо темир жол, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан. Анан чоң бир энергетикалык проект бул ГЭС, камбарата бир ГЭС, анан ирригациялык проекттер. Евразиялык турукташтыруу жана өнүктүрүү фонду дагы өлкө бюджеттин колдоо үчүн Кыргызстанга 100 миллион доллар берүүнү пландап жатат. В настоящий момент процедура. Бүгүнкү күндө 100 миллион долларды бөлүү боюнча иштер аягына чыгып калды. Кыргызстанга буйрса жакын карада которулат деп ойлойм. Конгресс аянтчасында Россиянын, Кыргызстандын, Армениянын почта бөлүмдөрү кызматташуу келишимине кол коюшту. Эң биринчиден бул скорость болот. Биздин жарандар Россия мамлекетине либо Арменияга биздин почтаны жөнөткөндө эң бат срокторду жетет. Экинчисинен биз сүйлөшүп атабыз тарифтерди арзандатуу боюнча биздин мамлекеттердин ичинде. Үчүнчү жагынан биздин Евразийский банк развития электронный коммерция боюнча жардам берет. Пандемия туруктуу экономиканы өнүктүрүү менен коомдун муктаждыктарын камсыздоодо санариптештирүүнүн ээлеген орду канчалык экенин көрсөтүп койду. Санариптик Евразия өсүүнүн жаңы стратегиясы аттуу сессиянын катышуучулары санариптик трансформациялоо жана санариптик долбоорлорду кеңейтип, жайылтуунун келечеги жөнүндө пикир алышты. Ковидсиз саякаттай мобилдик тиркемесин тесттик колдонуу ийгиликтүү аяктады. Белгилей кетсек, долбоор ЕЭПтин өкмөттөр аралык кеңешинин акыркы отурумунда каралып, андан кийин аны сынап көрүү жөнүндө чечим кабыл алынган. Что важно, что наши QR-коды вот. Жаран чыгып жаткан өлкөдө тестирлөөдөн өткөндө, лабораториядан чыккан жыйынтык улуттук тутумда жана QR-код түрүндө мобилдик тиркемеден көрүнөт. Ошол эле учурда ЕЭП өлкөлөрүнүн көзөмөлдөөчү органдары тесттин жыйынтыктарын тастыктоо үчүн ушул QR-кодун окууга мүмкүнчүлүгү бар. Сессияларда транспорттук жана логистикалык чечимдерге болгон рынктын талаптары тууралуу кызуу талкуулар болду. Ошондой эле Евразиялык интеграция процесстеринде жаштарды тартуу стратегиялары талкууланды. Мирбек Молдакунов, Аскар Улан Улу, Алату 24, Москва шары.